Ассалому алейкум, кандайсыздар, урматтуу Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү? Кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен! Амансыздарбы, алыс жакындан көрүп турган туугандар? Биз бүгүн сиздерге Бишкектен сүйлөйбүз. Көптөн күткөн, мына өзүңүздөр Тез Кабар каналынан көрүп жүргөн түркмөн шейшептери бүгүн Бишкек шаарына дагы кирип келди. Аны сиздер биздин мурдакы сериялардан, мурдакы чыгарылыштардан көрүп жүргөнсүздөр. Фуралап саткан балдарды, Бактияр деген агабызды баарыңыздар жакшы таанып билсеңиздер керек. Көпчүлүктүн талабы боюнча бул шейшептерди буюрса Бактияр байкебиз Бишкек шаарына дагы алып келиптир. Бул жерде Бактияр байкебиздин айтышы боюнча кышкы, жайкы, бир кишилик, эки кишилик жана жаш балдарга дагы шейшептер эң ыңгайлуу баада, арзан баада, сапаттуу шейшептерди алып келиптир. Азыр Бактияр байке өзү бул жерде, буюрса баардык маалыматтарды өзү бермекчи. Ассалому алейкум, кандайсыз? Алейкум салам. Ден соолуктар жакшыбы? Ден соолуктар жакшыбы. Иштер? Түзүм жакшы, секин. Келип калыпсыздар бул жака дагы. Келдик. Машалла. Көпчүлүк күтүп атты эле, көпчүлүк сурап атты эле, Бишкекке дагы келеби экен деп. Буюрса мына жакшы эме кылыпсыздар. Эми бүгүн келдиңиздер Бишкекке? Кечээ келдик биз Бишкекке. Биз муну сатканыбызга уже 1,5-2 айга жакындап калды. Биз түштүк регионго полный саттык. Жалал Абад, Ош, Шамалды Сай, Кара Көлгө чейин полный сатылды. Кызыл Кыя, эң нары жагы Кызыл Кыяга чейин сатылды. Анан биз сатып жатканда элдерден өтө көп талап келди: Бишкек шаарына дагы бир алып келсеңиздер, оптовый цена, бул почти оптовый цена. Ошон үчүн биз алты фура, жети фураны ал жакта саттык. Азыр бул жака эки фура алып келдик, бир фура толо, бир 10 тонник. Дагы бир фурабыз бар, кудай кааласа, ушул шаарга, Бишкек шаарына жеткиргенге аракет кылабыз. Жетет. Кудай кааласа. Азыр мынау фура толо? Бул толо азыр. Наркыда да барбы? Ооба, наркыда 10 тонникте алда бар, алда только зимний анда. Так, количествосун сурап коеюн, канча штук бар азыр? Бул жакта азыр 8000 штуктай бар фурада, а бул жакта азыр 3000 штук бар в данный время зимний. Жакыныраак бияка келип алыңызчы, көрсөтүп. Так. Азыр Эме, Бактияр аке, мисалы, биздин мурда чыгарылышта сиз 47 түрү, 50 түрү, 51 түрү деп айтып аткансыз. Ооба. Бишкекке да келди ошонун баары? Ооба, баардыгы келди. Мына фурада полный расцветкалар бар, мынакей өзү деле көрүп турат. Мына жерде ар бири окшобойт бири бирине. Бир адамдык, эки адамдык, булар кретондор. Жазда, жайда азыр деле салып колдоно берсе болот. Просто ушул товарды зимний дагы бар экен, биз ушул зимнийлерин дагы бул жака коштук. Коштуңуздар. Азыркы Бул эми суукка жаңы келип атат да, жаңы келип зимний аткан үчүн, товарлар. Жаңы келип калган үчүн бул зимнийди коштук. Биз муну Жалал Абадта сатылган эмес, Ошто акыркы, кечеги акыркы неме кабарда биз Ошто чыгарганбыз. Оштогу складта бар. Бар. Оштогу местода бар, ал жакта сатылып атат Ошто. Азыраак, азыраак Ошто калды. Мурдакы эле баягы даректеби? Мурдагы эле даректе, ошол жерде бар. Азыр бул жерге алып келдик ушу зимний, азыр обычный эле сатып аткан кретондорду сатып атабыз бул жерде. Урматтуу туугандар, мен сиздерге эми дарегин түшүндүрүп кетейин. Негизи чыгарылыш эмне жөнүндө экенин билдиңиздер да. Биз азыр Бишкек шаары менен Сокулук шаарына чыгып кете турган жерде, Бишкектен чыккандан кийин Ден Саяпина көчөсү менен келгениңиздерде мына жерде Сокулук деген жазуу келет. Ошо Сокулук деген жазуудан өткөнүңүздөрдөн кийин Киркомго жетпейсиздер. Тетиги жерде светофордон өткөнүңүздөрдөн кийин Ала Тоо конушунун буруму болот. Мына жерде эки катарынан заправка келет, бири Роснефть, бири Газпром. Ушуга жетпей эле жолдун боюнда фуралап сатышып атат. Сиз бир белги да кылып койсоңуз болот экен, баягы баннер кылып, бирдеке илип. Негизи көзүңүздөр түшпөй калбайт. Бишкектен чыкканда эле мына батыш тарапка, Сокулукка карап чыкканда, Сокулук району деген жазуудан бир аз өткөнүңүздөрдөн кийин эле жолдун оң жак бетинде турат. Эгерде сиздер наркы Сокулук тараптан келсеңиздер, Бишкек шаарына жете электе Ала Тоонун бурумунан өткөндөн кийин эле жолдун сол жак бетинде мына фура, анан тетиги наркы ак фурада турат. Анда Сөзүңүздү муну бөлүп койдум окшойт, айта бериңиз. Муну, бул товарларды көргөн адамдар, бирок дагы бир неме болуш үчүн, жаңылык болуш үчүн мына зимнийден бирди ачып көргөзөйлү. Ачыңыз. Мунун Кана. расцветкасы бар азыр. Кел. Так. Нур. Бул канча кишилик экен эми? Бул Мунун? эки кишилик. Эки кишилик. Ооба, азыр бул разницасы мындай болот экен, бул эки кишилик. Зимний экөөнүнбү? Зимний экөөнүн мындай чоң болот экен, бул мындай разницасычы. Мына ошондо чоң Материал да болот экен. калыңбы? Материал да калың. Бул зимнийдин да түрү көппү? Зимнийдин ошо фланель деген немеси бар, аты бар ушул. Бишкекти бир жыргатат экенсиз да, шейшептер жаңылап, а? Кудай кааласа, элдерге жеткиргенге аракет кылабыз. Машалла, Алла ыраазы болсун. Негизи алыстан ушинтип шейшептерди алып келип. Комбинированный, мынакей, сырты бөлөк. Ичи бөлөк. Материалдары. Материалды жакшы, бул материалдары. Бир аз калыңыраак болот экен, э? Калыңыраак болот, денеге жагымдуу. Эң бир негизгиси, бул жерде 100% Жакыныраактан көрсөтүң эле мына. 100% Пахталары чыгып турат. ХБ булар. ХБ, баардыгы 100%. 100% ХБ, а? Түркмөнстан. Бул азыр эки кишилик бекен, бирби? Эки кишилик. Эки кишилик экен, а? Жайыңчы гана, мына бир расцветкасын көрөлүчү. Бул эми баягы чоң дивандарга, эки кишилик дивандарга салса сонун жарашкыдай. Көрүп турганыңыздардай, мынандай декоративный дождик сымал эме менен жасалган. Өңү болсо бир аз мындай бир мындай пушту болот го, мындай розовый цветке окшошуп кетет экен. Ооба. Жакшы экен. Так. Наволочкалары Көрсөтүңчү. Наволочкалары дагы бул немеге караганда бир аз чоңураак болот экен, 50ге 80 болот экен бул. Подушканыкы. Подушканыкы. Мына подушканыкы. 50ге 80 болот экен. Эми кичинерээк болсо. Материалды аябаптыр да түркмөндөрчү. Аябаган эмес, э? Материалды аябаптыр, жакшы, өтө баардык жагынан элге, кудай кааласа, пайдалуу. Жогот тең, э? Кең. Мына бир жагын тартышып бериң. Так, мына коробкасын алып коелучу. Мынакей. Уже клиенттер дагы көрүп токтой баштады. Жетишип калыңыздар. Оптом дагы сата бересизби? Баягы Оптом дагы сата беребиз, ооба, ошондо оптом сата беребиз. Бир адамдыктар 1100 сом болуп калды. Эки адамдыктар 1300 сом болуп калды. Себеби биздин Оштон алып келген жолгураларыбыз, балдардын иштегени болуп, кичине анан турган жердин акысы, фуранын акысы болуп, бир адамдыкка гана 100 сом кошулду. Эки адамды кошо бойдон эле. Эки адамды ошол бойдон эле. Биз Жалал Абадта деле сатканда, региондордо 1100 сатылган. Просто шаарда биринчи келгенде 1000 сом сатылган. Ушул эмесин эске алып коюш керек. 100 сом ушу турган немелердин расходуна эсептелинип жатат, ооба. Так, транспортировканын эмеси Ооба, дейбиз, э? Транспортировка. Жакшы, бул зимний болду, а, мыналар, Зимний болду, а. Так, эми мынау жукарагынан бирди ачыңчы, көрөлүчү. Бирди ачайлы, мынакей. Бирди ачыңчы. Мынау материалдар баары окшошпу? Окшош. Цвети эле башка. Ооба, цвети эле башка. Бир фирма экен, э, мынау? Бир фирма, баардыгы. Everyday дейт го. Ооба, Everyday, Кретон, баардыгы ошо бирдей. Ушул зимний, бул дагы мындай комбинированный, мынакей. Бир жагы однотонныйраак, бир жагы гүлдүү болот экен, э, Бул мында дагы. пододеяльниги бөлөкчө, мунун шейшеби бөлөкчө, мынакей. Бисмилла. О, бул эки кишиликпи дейм, э? Эки кишилик, э. Чоң экен, караңыздар, э, гүлүнү. Мына. Бул эми баягы летний дейилгени да, жукарагы. Ооба, летний делген, зимний. Мына. Биз эми зимний буга чейин келбеген да, ошон үчүн бул Сезон эми башталды. Суук болгон үчүн бар бир фура дегенден биз бир фура зимнийди алдырдык да, кошумчага бул товарга сатайын Так деп. Эми мен бир чекеден баасыны неме кылайын, тактайын, Бактыяр аке. Мынау бир кишилик летнийлери канчадан баасы? 1100. Эки кишилиги? 1300 сом. 1300. Ооба. Зимнийдин бир кишилигичи? Бир кишилиги 1100, эки кишилиги 1300. Ошол эле баабы? Ошол эле баа бул деле. Буну өзү эми айта турган болсок, ценасы кымбат. Бул мындай упаковкасы өзү деле неме, бир канча расход. Себеби буну биз арзаныраак болгон үчүн, мына упаковкалар дагы эсепке алынат экен ал фабрикадачы. Ошон үчүн булардын ценасы ушу эң минимальный ценаны коюлган. А биз ценаны өзгөртпөйлү деп, муну 1500, 2000 деп айтканга туура келбеди. Биз бул жагын баракасын берсин, канча калса дагы биз минимальный цена кылып айтып атабыз. Бул расход, бул чоң да расходду көрүп атабыз. Элге баарына жетсин деп. Жетсин деген ойдо. Бир баада. Ушу азыр көрдүңүздөр, салыштырдык. Чоңураак экен. Ооба, кыйла чоң, мынакей. Местан да көрө келет. Ооба, местан да, ооба. Ошого биз ценаны 1100 бир адамдык, 1300 эки адамдык кылып, ушул эле цена кылып кармадык ценаны. Так. Колдон келсе. Түшүндүңүздөр да. Бир кишиликтери 1100дөн, эки кишиликтери 1300дөн болду, Ооба. Мынакей, мында түрлөрү бар, мына калыңдыгын деле көрүнүп турса билинет, мынакей. Бул азыр бир шейшеппи муну? Ооба, бир шейшеп. Канча кишилик бул? Бир кишилик. Бир кишилик. Ооба. Охо. Бир кишилик ушул. Мынакей. Базардан баягыдай эмне дейт, айда издегенди жерден таптым дейби, баягы базарда кээде таппайсыздар го. Ошол нерселер мына жерде бар экен да, келесиздер. Мына эжелер, байкелер бүт кармалап көрүп эме кылышып атат. Жаккан цветини, жаккан количествода мындай ыңгайлуу баада алсаңыздар болот экен да. Өтө сонун. Машалла. Мына караңыздар. Детскийлер. Бул бүт комбинированный экен да, бир эмеси эмеге окшобогон, а. Мына караңыздар, асты серый, үстү болсо мынандай баягы жаңы жылда кийет го, баягы кийимдерди ошо сыяктуу кылып, мындай токулган сыяктуу экен, а. 2022лер баардыгы. 2022. Бул детскийлер. Детскийлер башталды. Мына. Балама бирди алат окшойм, мына детскийлер. Алсаңыз болот, детскийлер. Бул зимний, тем более. Булар Түркменстанда жасалган экен, мына. 100% пахта деп турат, мынакей, көрдүңүздөрбү? 100% пахта. Көрдүңүздөрбү? Эл билип калды буну уже, элдер билет. Эл билип калды. Сиздер фурада саткан байкени көрсөңүздөр, мына ушул Бактыяр аке сатат. Азыр эми Бишкеккеден алып келиптир. Бул жерде эми иштеш убакыты кандай болуп калат? Балдар болобу бу жерде? Ооба, балдар постоянный болот. Эртең менен саат 8ден баштап, кудай кааласа, 8ден баштап ушул товар ушул жерде болот, караңгы киргенге чейин сатабыз, кудай кааласа. Бүгүн жыйнап койбойсузбу? Жок, жыйналбайт. Бүгүн кечке, эртең кечке, 2-3 күндө. Бирок жаңылык эми мындай да: бизде Жалал Абадта бул биринчи жолу барганда 2 күндө бир фура түгөнгөн да. Бул жерде дагы айта албайбыз, түгөнсө айла жок, жетишип калса, кудай кааласа, алып калат ушу. Бирок көпчүлүк талап Бишкектен болду да Ооба. сиздерде? Бишкектен өтө көп болду. Эми караң, мисалы, эми бизде баягы Чүй узун область да буягычы, мисалы, буягы Токмокко чейин кетет, Кемин, бул жагы Кара Балта. Эми мисалы, мындай келечекте дагы жакындатасызбы? Кудай кааласа, азыр ушундай план болуп атат. Азыр биз бир биздин договор бар, ошо договор көбүрөөк түзүлүп калган болсок, келишип калган болсок, кудай кааласа, ушу фурада «Түркмөн шешептер» деген сиз айткандай рекламаны коебуз дагы, Токмок, Кемин, Талас. Күндөп барасыздар, а? Баардык жака ошо бир жумадан ар бир областка барганга аракет кылабыз. Себеби элдер Таластагы өтө катуу чакырып атат, сурап атат, келиңиздер. Ошол жака бир фура алып барганга аракет кылабыз, кудай кааласа. Бирок кайсыл күнү болгонун биз аны сиздер менен, кудай кааласа, байланышып турсак, айтабыз, ушул күнү ушул жерде болобуз, кудай кааласа, деп кабарды берип турабыз элге. Ооба, эми сиздер өзүңүздөр дагы бааларды салыштырып көрүңүздөр. Эгерде Ош базар, Дордой же Ош тарапта, Жалал Абад тарапта базарларды билсеңиздер дагы, розница баада мындай баада алыш кыйын да. Ооба, алыш. Бул байкелер баягы оптом алып келгендиктен, элге арзаныраак баада жеткирсин деп, мынантип көчөлөп, талаалап, ушинтип сатып жеткирип атат. Сиздерге дагы кызматыңыздарга Алла ыраазы болсун. Рахмат. Дагы да ушундай бир жакшы сервистерди уюштура бериңиздер. Негизи элге дайыма жакшылыкты жарчысы болгон «Тез кабар» медиа компаниясы сиздерге ушундай жагымдуу чыгарылыштарды буюрса чыгарып, көрсөтүп, айтып деп жүрөбүз. Сиздер дагы жаккан болсо, каналга катталып, лайк басып туруңуздар. Сиздерге дагы чоң рахмат, ушу себепчисиңер силер. Ушу элге жеткирип берген ушул товарды силер аркылуу, кудай кааласа, биринчи Жалал Абадта тартып чыгарганбыз. Ошого биз дагы килемдерди да тартат элек. Килемдер да, кудай кааласа, килемдер дагы келет, Түркмөнстандын. Бул дагы келет? Сөзсүз келет. Килем келгенде биз кабар беребиз. Быйыл алып келесиз же эмкиси? Жок, быйыл. Быйыл. 10 күндүн ары жак бери жагында, кудай кааласа, килем келет. Ушул жерге келеби? Ушул жерге. Алмашышы мүмкүнбү? Ушул жерге бир партия килем алып келишибиз мүмкүн. Андан кийин Жалал Абад, Ош катуу сурап атат, ошол жака алып барабыз. Килем келсе, биз сөзсүз бул жака сөзсүз эки фураны коебуз. Кудай кааласа. Сиздер эгерде мына Бишкек шаарынан, эми Жалал Абад алыс экен десеңиздер, мына кудайым буйруп келип калды бул жерге. Килемдерди дагы сатат эле бул байкелерибиз. Ушундай эле фурада алып келип эле, жайып эле, мынандай кыргызча эле жайма базары кылып эле сатат эле. Жаңы килемдер бар. Жаңы килем, баардыгы жаңы килем. Түркмөнстандыкы баары. Түркмөнстан, Турция. Миллионниктер да Жакшы келеби? Миллионниктер, жакшы килемдер келет. Себеби биз жакшы кымбат килемди арзан сатпасак, эл албайт. Себеби алуучу, сатуучулар көп. Ошон үчүн биз жакшы килемди, качественный килемди арзан, доступный ценада кылып беребиз. Салыштырат, биз уят болбой турган кылып сатабыз да. Себеби базар жакында, баардык жерде билинет, баардык жерде сатышат. Бактыяр эке, мынау зимний дедиңиз го, мынау зимнийлердин, мыналардын детский келгенби, келе элекпи? Мына детский ушулар да, мынакей зимнийдин детскийлери ушул. Зимний ушул, а? Ооба, мына зимний. Мына да бирди ачыңчы, көрөлүчү. Детскийлердин расцветкасын бир көрүп коелучу. Биякта эжелерге да кызыктуу болуп атат, бир көрсөтүп коелучу. Мынакей, бул да түрү көп экен, а? Түрү көп. Агы бар экен, көгү бар экен. Материалын да бир кармалап коелучу. Мынакей. Биз баягы эме ошончо тартыпсың, бир кармалап койбойсуңбу, кандай материал экен дебей. Размери канча болот мунуку? Размери азыр сыртында. Мына сыртында, пакетинде бар болуш керек, э? Канча? Размери 110го 185 сантиметр экен, бул 105ке 140 сантиметр экен. Эми баягы мектеп окуучу балдарга, жаш балдарга болот экен да бул, э? Ооба, болот. Мына узуну нормальный, бирок калыңдыгы, туугандар, мынау бир топ калың экен. Мынау башында сиздерге көрсөттүк го летний депчи, анан калың экен бир топ элечи, бир топ эле калың. Зимний, ошон үчүн мына упаковка дагы чоң да. Упаковка да чоң, а? Чоң, чоң адамдардыкы чоң. Так, мына бул жагында эми подушканыкы экен. Ооба, подушкасы. Подушкасы стандарт 50ге 70. Баягы узун подушкадан экен. Ооба, узун подушкадан, 50ге 70. Цветтери жагып атабы? Бул детскийде канча расцветкасы бар? Детскийде 10 расцветкасы бар. 10 расцветка. Азыр бар сиздерден наличие? Бар, азыр данный время бар. Жакшы экен. Эй, семьяңыздар менен келиңиздер дагы. Бир сыйра ар бириңиздер шешеңиздер алмаштырып алыңыздар ушул жерден. Караңыздар, сонун экен. Мынакей. Мына, бул журкандыкы экен, а, төшөгүнүкү. Мына. Сонун эй, караңыздар. Бир 5 класс окуучу баласыга чейин боло берет окшойт, а? Ооба, болот, болот. Сонун. Бул да буга чейин мындай ушул размерде жок болчу, азыр азыраак бар. Атайын детский сурагандарга алып келдик ошол немени. Ооба. Негизи свет көп экен. Мен сиздерге бир сыйра мындай светтерин да көрсөтөйүнчү. Баягы видеодо кээде алаксып эме светтерине дагы көңүл бурбай калат да. Мынау бир свет экен, мынакей, караңыздар. Комбинированный. Комбинированный. Мынанда баягындай көп гүлдү жактырбагандарга мындай однотонныйлар дагы бар экен, мындай майда гүлү менен. Бул жерде мына көрүп турасыздар, баягы кыз келиндердин көйнөгүнө окшош цветте дагы бар экен, серый. Мындай точкалары дагы серый экен. Жакшы, мына детскийдин дагы бир түрү, көрүп турасыздарбы, мына жылдыз эмелери менен, гүлдөрү менен. Так. Жерден. Бул жерде мындай дагы комбинированный, үстү күрөң, асты мындай сары гүлдөрү менен дагы бир түрү бар экен. Так, бул жерде көп турбайбы көп. Цветтери. Бир мешокто ошо ар түрлүү гүлдөр бар. Азыркы мына серыйдын мындай кызылдары дагы, эме, розовый дагы бар экен, көрдүңүздөрбү? Эгерде тоголок жакпайт эле мага десе, мындай төрт бурчтуктар дагы бар экен. Ромбиктер дагы бар. Мен эле туруп сатып берет окшойм, Бактыяр аке, а? Ооба. Уже экрандан акчаларын бере берейин деп турат го. Так, андан кийинкисини мен бир сыйра көрсөтө берейин, а, Бактыяр аке? Ооба, көргөзө. Так, мына мынанда сырты журканы серый, темный серый, ичи болсо мындай ачык түстөгү серый экен, мына гүлдөрү менен, көрдүңүздөрбү, японский гүлдөр менен экен. Так, бул жерде эми ушул цветтери. Бир коробкага окшош. Ооба, бир коробка окшош экен. Мынаны да караңыздар, мына цветтерин караңыздар, бүт мындай жанында оймолору менен, гүлдөрү менен. Анан эме, Бактыяр аке, мына ачылганда мына ушул сүрөтүдөгүдөй болобу? Бул, ну, рекламасы кагазындагыдай чыкпайт. Чыкпайт. Кагазында чыкпайт. Бул рекламасы бул жакта атайын көп местасы ачык, бул жагын карап тандап ала беришет. Цветтерин. Ооба, бул жака караштын кереги жок. Бирок размерлери ошо чыгат. Размерлер чыгат. 260, 240 дегендер чыгат. Размер кандай жазылса, ошол чыгат. Мына. Себеби биз бир фура саткан жокпуз да, көп саттык. Ошон үчүн эл билет. Размер ушунчалык чоң экен десип, рахмат айтып сүйүнүп аткандар көп. Размер ашыкчасы менен чоң экен дешипчи. Азыр жайдык го неменичи. Өзүңүз көрдүңүз. Ооба, зимнийлер да. Ооба, зимнийлер өтө чоң немесичи. Так, мен дагы расцветкаларын бир экөөнү токтолуп көрсөтө берейин. Мунан карасаңыздар, аябай баягы кышкы кийимдер болот го, жылуучу. Ошонун цветинде экен да, караңыздар. Бул да зимний окшойт, а? Ооба, зимний ал. Калыңыраак экен. Мына караңыз, пахталары чыгып атат, э. Жакшы. Так, мынандайлар бар экен. Мен өзүм кызыгып кетип атам го, бир эки үчтү алсамбы деп турам. Алсаңыз болот. Так, мындай гүлдүүлөр бар экен. Ичинде түрү менен экен, караңыздар. Түрү менен. Бул жеңелер келсе, бул жер түгөтүп коет го. Ооба. Мындай цветтер бар. Так, мына. Мынандайлар да бар экен. Ооба. Бардык. Бул жерге азыр канча түс келди? Кретондон 47 расцветкасы бар кретондун. Булардын азыр 15-20 чакты расцветкасы бар зимнийлердин. Основной кретондун немеси көп, расцветкасы. Кретон деп мынау компания экен да? Себеби эл алды, акчасы доступный, элге жагат, кудай кааласа. Буюрса? Ооба, буюрса. Негизи оптовыйдан эч канча разницасы жок. Эч канча разницасы жок, салыштырса болот. Эми ал биз сатып эле жүрөбүз. Элдер көрдү. Бул эми эксперт, мындайча айтканда, эксперименттен өттү да бул. Бир нече жолу. Бир нече жолу, бир эле жолу эмес. Биз Ошто, Жалал Абадта 5-6 фураны ошол жакта элге жеткиргенге аракет кылдык, ошону саттык. Тез кабар YouTube каналынан эгерде бизди көрүп аткан болсоңуздар, артка чыгып туруп бүткөндөн кийинчи «Тез кабар шейшептер» деп жазсаңыз, мына ушул экенин бир нече жолу биз проекттерин тартканбыз. Мына бул Жалал Абадта, Ошто сатып аткандарды тартканбыз. Эгер ошол жактан көрүп аткандар болсо, мурдакы видеолорду көрүп, ошол жерден даректерди алып же экран астындагы номерлерге чалсаңыздар, даректерди берет, барып чалып алсаңыздар болот. Эми буюрса, Кыргызстан боюнча обеспечить этет экенсиздер. Кудай кааласа, биз ошо Ошто, Жалал Абадта сатканда бул жака дагы отправка кылып аттык. Азыр кайсыл жерден көрүп аткан болсо, жөнөт десе, через М банк аркылуу акчаны салып, карточкасын жөнөтсө, биз полный жеткирип берип атабыз. Эми, Бактыяр аке, мындай да, биздин көрүүчүлөрдүн арасынан кичине мындай бизнес кылсамбы дегендер да болуп калат, түшүрүп бересизби? Ценасы оптовый цена бул, себеби биз минимальный, баардык нерселер эсептелинген оптовый ценада, ушул ценада берип атабыз. Бизден алгандан кийин ал жагын өзүнүн немесине караса коюп сатып атат, себеби көп адам оптом алгандар да көп болду. Көп количество, жарым фура алам десе? Андай болсо, түшүп беребиз. Жарым фура, 100 штуктан көп алам десе, аны биз лично сүйлөшөбүз. 100 штуктан көп. Ооба, 100 штуктан көп болгон болсо. Анан баягы төрт беш штук оптомго кирбейт. Ооба, себеби керектүү адамга эле, өзүнө 10 адам 10 штук алгандар көп экен. Баягы семьяга эле. Ооба, семьяга эле депчи, себеби бирөөнү жөнөтөт экен дагы, үч төрт семья калат, ошондо 10 штук, 15 штук алып атат. Ошо менен алга туура келбей калат. Бизге 100дөн өйдө кылып туруп 500, 600 калган болсо, анда өзүнүн биз телефондо байланышабыз, ага жараша өзүбүз мамиле кылабыз. Азыраак немеси бар. Жакшы экен. Эми, урматтуу туугандар, биз эми мына бул Оштогуларын дагы тартып көрсөтүп жүрөт элек. Ошол шейшептер келиптир. 47 расцветкасы бар дейт. Каалаганыңыздарды келип экиден аласыздар, үчтөн аласыздар, бирден аласыздарбы, келип ушул жерде соодаңыздарды кылыңыздар. Бактыяр байке жок болуп калса, бул жерде балдар болот, инилери бар экен. Ушул жерде бүт канча штук десеңиздер, алып чыгып көрсөтүп, буюрса, өзүңүздөр да кармалап көрүп, жактырып, анан алсаңыздар болот экен. Мына расцветкаларын бир сыйра, бир сыйра көрсөтүп коюңуздар. Мынакей, негизи коробкада беш алты түстүү болот экен, э? Ооба, жетиден болот коробкада. Ооба, мына. Кээ биркилери окшош чыгат, кээ биркилери ар түрдүү чыгат. Серый бар экен, көгү бар экен. Ооба. Ар түрдүү цветтер чыгат экен. Мындай майда точкалары менен чыгат экен, гүлдүү чыгат экен, мондай чыгат экен. Негизи баягы расцветканын көп болгону жакшы да, себеби адамдын табити ар кандай да. Ооба, ошондой. Бирөө кызыл жагат, бирөө жашыл жагат. Негизи ошо цветтердин түрлөрү да бар, а? Жашылы, сарыгы, Бар. көгү, кызылы. Бар, бардыгы, кудай Баары кааласа. бар, а? Бардыгы бар, кудай кааласа. Эми сөздү көбөйтпөйлү. Товар ушул экен. Азыр биз болгону жарым расцветканы алып чыктыңыздар окшойт. Ооба, э? Жарым. Жарым расцветкалар чыкты. Калгандары да машинада турат. Биз аны машинаны да барып бир көрсөтүп коелу, канчалык толо турат. Жетишип калыңыздар. Бул да. Себеби биринчи мынаны көрсөтүп коелу. Так, мынау чоң фурада болсо, булар азыр бул жерден аз эле алынды окшойт. Мынакей, мына, көрсөтүп коюңуздар. Охо, ушул жер эле бузулдубу азыр? Ооба, ошол чекеси бузулду. Мына толо экен, шейшеп жетет баарыңыздарга. Буюрса, келиңиздер, тандап тандап алыңыздар. Мен Ютубта көргөн мына цвет деп да көрсөтсөңүздөр болот, ошону буюрса таап берет сиздерге. Кудай кааласа. Наркы фураны да көрсөтөлү, жүрүңүздөр. Анан, Бактыяр аке, мисалы, азыр булар сатылып кетсе, кийин да Бишкекке дайым алып келип турасызбы? Ооба, азыр бул сатылып кете турган болсо, кудай кааласа, азыр эки фурабыз даяр турат. Турат бияка келет. Даяр турат. Бир фура ушул Бишкекте турат азыр. Себеби оптом алабыз дегендер бар, азыр биз бербей турабыз элге. Мынодон кийин, азыр 2 күн, 3 күндөн кийин, если кеткен болсо, бул жака келет баардыгы, ушул жерге коет, сатабыз. Бул да зимний, азыр бул жака чыгардык азырагын. А мынау Полный. мешоктогулар бүт Ооба, зимний бул экен жакта да? 3000 штук зимний бар азыр. 3000 штук зимний бар. Мына, туугандар, шейшептер да келди. Ооба. Бишкекке качан келет, Бишкекке келсе болот эле деп көп сурадыңыздар, көп жаздыңыздар. Бул байкелер дагы ошону ойлоп, мына Бишкеккеден келди. Бишкекте эми эл көп жашайт. Ооба. Буюрса, сиздердин соодаңыздарга берекесин берсин. Дагы да көбүрөөк алып келип, ушинтип элдерге жардам кыла бериңиздер. Эч качан соодаңыздар токтобосун. Алла Таалам сиздерден ыраазы болсун. Тез кабар медиа каналынын атынан сиздерге дагы ыраазычылык билдиребиз. Биз дагы. Ушинтип элдин ишеничин актап, суранышын актап келип, ушул жерге да келип, ушинтип товарыңыздарды сатып атканыңыздар үчүнчү. Алла Таалам жеңил кылсын. Силерге дагы чоң рахмат. Ушу жакшы нерселерди элге жеткирип берип атасыңар. Сиздердин да ишиңиздерге ийгилик. Ар дайым ушу элдин кызматын кылып иштешип жүрө бериңиздер. Баардыгыңарга ден соолук, баардык жакшылыктарды каалайбыз. Бактыяр аке, килемди дагы алып келиң, э? Килем, кудай кааласа, 10 күндүн ичинде келет, кудай кааласа, биз чыгарабыз. Ооба. Бул жерде болсо, кудай кааласа, дагы бир көрүшөбүз. Бир килем келгенде бир реклама кылып айтып беребиз. Буюрса. Себеби элге жеткиргенге аракет кылабыз. Калганын Ош, Жалал Абадта сатабыз килемди дагы. Мындан башка дагы элге пайдалуу, керектүү нерселер болсо, ошолорду караштырың, э? Кудай кааласа, ошо бир идея бар, ошону кийинки чыгарылса кошуп айтабыз. Сюрпризби? Ооба, сюрприз. Элге бир сата турган, ошо бир керектүү нерсесин колдоно турган, ушу шейшептерди алды, ошого пайдалуу, керектүү нерсени биз Буюрса. кудай кааласа айтабыз. Буюрса, элдин керегине Арзан. жарап жүрө бериңиздер. Арзан кылып бир чыгарабыз. Саламатта туруңуздар. Ооба. Урматтуу туугандар, жыйынтыктайбыз. Келиңиздер, 1100, 1300дөн шейшептер, бир кишилик, эки кишилик, кышкы, жайкы, жаш балдарга дагы шейшептер баары келди Бишкекке. Укпадым, көрбөдүм, айтпапсыңар дебеңиздер. Ошон үчүн дайым биздин каналды көрүп туруңуздар. Жакшы кабарларды биринчиден болуп сиздерге кабарлайбыз. Анткени биздин канал дайым жакшылыктын жарчысы, дайым жакшы кабарларды сиздерге кабарлап турабыз. Катталып коюңуздар. Эгерде катталбасаңыздар, биринчилерден болуп укпай каласыздар. Биринчилерден болуп уксаңыздар, сөзсүз түрдө жакшы жетишкендиктерге буюрса жетесиздер. Саламатта туруңуздар, көрүшкөнчө.